Койдуңар, макул, бербей койдуңар. Эмне болот? Камчынын ушул жерде бүт кыйкырган, жала жапкан сөздөрү калат дагы, Мадумаровдун үнү чыкпай калат, ошондойбу? Биринчиден, мен сизге кыйкырган жокмун. Мен камчы эмесмин сизге. Кандай кылабыз? Знаете. Мен уятсыз деп, тартипсиз деп айта элекмин, азыр чыкканда айтам мен. Айтасыз. Эмне кыласыз, кандай болот ана, Талант Тудумаевич? Мен сизге сүйлөп аткан жокмун. Суроого жазылды, урматтуу Адахан Кимсанбаевич. Суроого эмес, мен биринчи болуп кол көтөрбөдүмбү? Раз ушундай болуп чыккандан кийин сөз бериңиз деп. Сөз беребиз, албетте. 2 мүнөт. Ошондуктан азыраак сүйлөш керек, тилим бар деп эле сүйлөй бербестен. Жооп бересиз баардыгына. Жакшы, рахмат. Колуңду кезебеген, колуңду сындырып коем. Колуңду сындырып коем, биринчиден. Экинчиден, жакшы, мына өткөндө урматтуу депутаттар тиги эме бербей, согласие бербей камалбай калдың. Эгер мен генпрокурор болгондо, давно камалат болчу. Тартипти сактаңыздар, Камчы. Еще не поздно. Тартипти сактаңыздар. Регламент менен, мыйзам менен иш алып барсак.